Өткөнчү маданеле биз өткөнчү маан бир жарым эки жума мурда ушул жерден бир мыйзам кабыл алып бердик эле өзгөчө кырдаал учурунда пайдаланасыңар деп өкмөт. Ошону пайдаланып силер бир токтом чыгардыңар. Карасак мына макарондун бункетсисин 90 сом деп атасыңар, ундукун 20 сом деп атасыңар да. Ошол эле мезгилде айтып атасыз мына $250 келишим түздү. $250 бүгүн курс менен салып көрсөңүз, мен 85 айтпай эле коеюн бүгүнкү эле курс менен 20 сом болот. Кантип анан кийин булар момундай мыкытсы коюп атасыңар, мен түшүнбөй атам да. Муну ким, кайсы акылдуу киши эсептеп чыгарып атат? 90 сом макарон коюп атасыңар. Аны элге жеткенде канча сом болот билесиңерби? Унга болуп тур 20 сом койдуңар. Буудайдын баасында 20 сом болуп атат. Мына азыркы эле силер айткан курс боюнча. Кандай болот бул? Уруксат этсеңиз, бул суроого антимонополия органынын жетекчиси бул жерде жооп берип койсо. Жооп берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Унга болгон МКЦ ушул баа буга чейин коюлган болчу, бул өзгөчө абал кире электе. Азыр ушул мукамолдордун ассоциациясы бизге кайрылуу болгон, азыр жакын күндөрдө биз кайра изал унга болгон баа. Кечээ эле чыгарбадыңарбы? Силер кечээ чыгарганда 90 сом макаронго коюп атасыңар. Макаронго. Өкмөт өзү 30 сом 50 тыйын оптом мукамолдор 30 сом 50 тыйынан өйдө сатпаш керек деп унга коюп атат. Анткени себеби анда силер таап берген баада. Силер бир өндүрүшчү менен сүйлөшпөй туруп эле өзүңөр ойлоп таап эле коюп атасыңар бааларды. Жок, биз буну эми силер кимдин кызыкчылыгын ойноп атасыңар? Бүгүнкү күндө мен билем, мына баарыбыз эле жакшы билебиз, Кыргызстан дагы саясат, экономика ушу контрабандага багытталган саясат болгон. Ошо менен күн көрүп келген. Ошо менен дагы күн көрөбүз деген саясат болуп атат да. Аны менен алыска бара албай турганыбызды көрүп атпайбызбы эми? Азыркы күндө көрүп атабыз да баарыбыз. Мына өкмөт көрүп атасыңар силер. Ошон үчүн жалдырап атасыңар. Мурда иштеп аткан Кыргызстандагы өндүрүштөр 2 эсе эмес, 5 эсе түшүп кеткенин көрдүңөр. Ошончо киши ишсиз калганын көрдүңөр. Дале өзүңөр өкмөт мен жакшы билем, өткөн жума деле контрабандистке жалдырып атасыңар. Контрабандисттер чогултуп алып, айлананыңдар контрабанда алып келип бергиле деп. Баягы эле саясат өзгөргөн жок саясатыңар. Аларга жалынып атасыңар, бирок миң жалынгыла, контрабандага мүмкүнчүлүк болсо силердин жалынбасаңар да алып келет алар. Силер жалынбасаңар да алып келет. Берчиңерди берет. Маселе анда эмес. Маселе кошуна өлкөлөрдүн өкмөттөрүнүн саясаты келип силерди жаргата коюп койду. Ошон үчүн силер баягы эле кайра келип өзүбүздүн өндүрүшчүлөргө күч кылып атасыңар да. А бул чыгарган бааңарды көрүп отуруп мен таң калып атам. Кайсы акылдуу киши ушундай нерселерди кылып атат деп. Элди ойлогон киши 90 сом кылабы макаронго? МКЦ-ны. Элди ойлогон киши МКЦ-ны 90 сом кылбайт. Бул эми азыр реалдуу бир негизден келип чыгыш керек да. Бир реалдуу негизден келип чыгыш керек. Кайдан алып атасыңар баанын баарын? Асмандан алып атасыңарбы?